Бұл система распыления деп қойыт. Бесконтактный қолды обработка жасалат. Ошандай эле температура ченелет. Бұлнын ищете уақытысы 1 секундтан қаласа 20 секундқа чейін регулировкасы менен біз қойып береміз. Екіншісі мына бұл туман образующая система менен иштейт. Мына ичинде көріп атасыздар. Туман образующая система жасалат. Атайын біз трап қойып қойғанбыз, трап деп қойыт. Мүмкіншілігі шектелген адамдар бұға оңайшылық менен кіріп, ошолордагы санитарный обработка болуп, андан ары өтүп кетет. Ошондой эле 04-чү марка бул эки тарапка кирди чыктыга коюлат. Буну биз бүгүнкү күндө сунуштайбыз. Чоң элдер көп чогулган жерлерде, торговый центр, кинотеатр, ошондой эл аябай көп кирип чыккан жерлерге койсо болот. Бул жагынан кирет, бул жагынан чыгат. Ушундай эле системалар аркы бетинен дагы чыгып аткан адамдарга да коюлган. Мындайча айтканда кирип чыкканда дагы эки эсе обработка болуп өтүп кетет. ВОЗ по борьбе с пандемией. Алар айтып отурат, пандемиянын көбөйүшү бул сиздерди мына кийип жүргөн кийим аркылуу деп. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ушуну коюп атабыз. Бул 95%га башыңыздан аяк коронавирусту бул өлтүрөт. Бияктан чыкканыңызда дезинфекциядан өтүп, кийимдериңиз сан обработка болуп, 1 минутага чейин вирустар акырындап өлөт. Андан ары бир жерден чыгып, мисалы, бир торговый центрден экинчи торговойго киргениңизде, ал жерде Кудай сактасын оорулуу адам болсо, андан вирус уже сиздин кийим кечеңизге уже жукпайт анча. Бир эки саат таасирин кармайт бул, жөн эле кармайт. Бир эки саат. Эмнеге дегенде туман же болбосо ошол система распыления бул ар деген микрочастицалар жатат. Сиз ошону көтөрүп, сиз мындайча коргонуп турасыз да. Бул Россиядан келген технология, бирок алар менен жактан биз импорт кылып алып келе турган болсок, бизге баасы аябай туура эмес келип калат экен. Буларды мисалы мондай аналогтар азыр Москвада 500 миңден жогору турат. 500 миң рубльдан. Тээ кичкилер 400-дөн башталат, молору бир 600 миңге. Ошон үчүн биз алардын технологиясын карап, изилдеп көрүп, плюс минустерин көрүп дегенде анан Кыргызстанда өзүбүз чыгаралы деп чечтик. Кичкилери азыр 145 миңден баштап, булар 190 миң, анан молор 280-270 миң примерно бүгүнкү күндө баасы. Бир торговый центрден эсептеп көрдүк. Мисалы 15 миңдей күнүнө адам кирсе, бир айдын обслуживаниясы бул аппарат где-то бир 5,5-6 миңге кетет. Ооба. А эгерде күнүнө 1000 чакта эле адам кире турган болсо, анда буга кеткен суюктуктун баасы бир айда бир 2,5 ашып барса 2000 чыгат, андан көп чыкпайт. Мындайча айтканда бул аябай экономный. Биздин ушул жатаканабызда, мекемебизде 175 карыя жашайт. Ошонун 50% ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар. Биз пандемия убагында биринчи этапта ушунчалык дайын эмес экенбиз, көп кыйынчылыктар болгон. Бүгүнкү күндө бизге ушундай агрегаттар, аппараттар, бизге ушу аба менен суудай керек эле да. Себеби дегенде бизге деген ушул жака көптөгөн адамдар келип турушат, кайдыгер адамдар эмес, жарандар көп. Ошолор көптөн келип турушат. Анан биздин өзүбүздүн жарандар да кирип чыкканда кооптуу болуп атканда, бул бизге бир аз болсо дагы жасап аткан ишибизди жеңилдетти да.
Кандай дагы вирус бизге келип калат, аны бир гана Кудай билет. Негизи бул ковид да бир эки жылдай уланат деп бүгүнкү күндө специалисттер айтып жатат. Ошол эле жылда сезондук грипп бизде аябай күчөп жүрөт. Мындайча айтканда дүйнө жүзү азыр мындай инструменттерге өтүп атат. Бүт жерде бул коюлуш керек, туруш керек. Ишкана мен ойлойм бир эки жылда дүйнө жүзү негизи эле анын артында биз да Кыргызстандагы ар бир ишканада, ар бир эл чогулган жерде ушундай продукцияны көрүп калабыз.